Саламаттарбы урматтуу тогуз корол күйөрмандары. Бүгүн мен сиздерге 2025 ойнолгон партияларымдын бирин көрсөтмөкчүмүн. Бул партия Манас шаарынын мэриясынын кубогунда сыр кагылуу сырттан Кыргызстандын алдыңкы учурдагы рейтингдеги спортчусу менен ойнолгон. Ошол партияны сиздерге көрсөтмөкчүмүн. Анда эмесе оюнга көңүл буралы. Оюн 43 башталмасы менен башталды. Ак тарапта сырттан ойнойт, кара тарапта Нурбеков Темирлан ойнойт. Мен 87 жооп берип атам. Бул жерде 67 набор жасаган вариантка тандап атат сырттан. 4төн туз алабыз. Бул оюнду кантип ойнойт? Ак тарап корголдорду алып, туз байлаганга аракет кылып, набор жасап чыкканга аракет кылат. Кара тарап болсо материалды өткөрбөгөнгө, чабуул жасап коргогонго, туз бербегенге аракет кылып утукка жетишет. Анда эмесе 1-2 сырттан бай жеди, 67-7деги байды алдым, 25-5деги байды утту. 67-37 туз албасын деп 3 таш кылып койтам. Бул жерде 1-2 кылып сырттан күтүп атат. Мен 34 кылып күтүп атам. 1-2ден кийин 1-4. 59 ак тарап жей албайт. 83, анан кийин 61 туз алгандан кийин 72. 2деги 3дөгү материалды алып койсом, калган материалдары ак тараптын мен жакка өтүп, набору чыкпай калат. Ошондуктан 93 сырттан ойнойду. Бул жерде 94 ойногондон кийин 83 ойноп атат сырттан. Бул жерде 73, 68, 41 деген варианттар бар. Анан 2-6 деген. Мен 2-6 вариантын тандап отурмун. Сырттан 32 бай таркатып, 2ден тузга, анан 3дөгү ташка чабуул жасап атат. Мен болсо 2-3 коргонуп атам и 1ге, анан жана 3кө кол салып атам. 79 4кө жана 1ге кол салып атат. Бул жерде эгердир 43 жебей 31 ойноп коюпмун. Оюмда коргонуш керек деген ой күчөп кетип, 43 деген жүрүштү көрбөй калсам керек. Ошондуктан 31ди көрөбүз. 81 6 таш жеп атат. 23 2деги ташты качып, келечекте комбинациялык тузга байланган варианттардан качып атам. Бул жерде сырттан 95 кылып, 1 менен 2ге бирден коргол таштап, кайрадан ошол туз байлаган комбинация жасайын деп атат. Бул жерде жөн гана мындай 2-3 кылып ойносо да болот, бирок негедир мен активдүү вариант кылайын деп 75 ойноп, 5ке кол салдым. Бул жерде 5ти коргонуп ойносо, мисалы үчүн мен тегиздеп кол салып өзүмдүн позициямды жакшыртып алмакмын. 62 деген мага күтүүсүз жүрүштү жүргөн ошондо сырттан. Мен бул жүрүштөн кийин чындап вариантты көрбөй калдым. Мисалы үчүн 62 жесем, туз алса, 45 бай жегенден кийин корголдор тең эле. Калган мендеги 8деги 5деги корголдорум өтүп кетип, сырттан тараптан, ак тараптан мен жакка коргол өтпөгөндүктөн мен атсырап калам. Бул вариантты эсептеп чыккандан кийин мен жөн гана 1-2 тузду качып атам. Сырттан ошол комбинациялык 1-2ге туз байлап, бай таркатып атат. 1-2 качканга аргасызмын. 92 жеп 1ден туз алам деп атат. 1-2 качтым. 2-2 кол салып, дагы тузга байлап атат. 1-2 качтым. 56 жөн гана 6сын коргоп койду.
46 жебесин деди. 95 бирок 5 ачылып атат. 1'in качты 91. Бул жерде жөн гана 91 кылып жеп коюп атат. 2-3 качып кете албайм. Себеби кубалаганда 3'тү качсам бүт баардык корголдорум ашып кетет. Материал өтүп кетет. Ошондуктан жөн гана 91 кылып, кийинкисине дагы 91 таштап, көбүрөөк таш жыйынтып атат. Биз бул жерде 78, 8'ди өткөргөнгө болбойт. 8'ге болду бай кылып чогултмакчымын. 91 таштап атат. Баягы идеясы сырттандан 63, 9'ун 1'ге, 5'ин 3'кө коса алып аткандыктан 2-5 кылып 8 корголду жабып, 1'ин берди. 91, 8-2, 1-2 туздан качтам, 71. 78, 8'ге жыйнап атам, 89, 53, 12, 78 жөн гана 8'ге жыйнап атам. 9-2 жеп атат. Бул жерде 9-2 жетирбей качып кетсем, мына жерде качып кетсем, кубаласа мен 8'имди таркатканга аргасыз болуп калышым мүмкүн. Жүрүшүм аз болуп, ошондуктан жөн гана 92 жесе жей берсин дедим. Ошондуктан 92, 78ден 92 жеп атат. 12 качтам, 89, 67. Бул жерде 91 таштап коюп атат. Эгер 2'де корголду качпасам 91 кылып жүрүшүм көбөйтүп алмакчы. Ошондуктан сразу 2-3 качып атам. 91 жеди. 91 жегенден кийин 78. 78 алтыны жүрбөй атат азырынча сырттан. 78ден 37, 3'тү качып кеттим. Алтын жүргөндө 43 жегенге даяр турам. 47 жегенге даяр турам. Бул жерде 89 кылып ойноп атат сырттан. 67. 67ден кийин сырттан 69 кылып ойноп атат. Бул жерде 47 ойносом болбойт. Себеби 33 ургандан кийин жүрүш мен жакта аз болуп калат экен. 8'ди таркатканга мажбур болуп калам. Ошондуктан 47 жебей жөн гана 79 ойноп атам. 79'дан кийин 67, 7'ни жеп атат. 56, 91 таштап атат. Ушул жерде 1-2 мисал үчүн качсам 32 жейт, 47 жегенден кийин 91 уруп коет. Бул жерде жүрүшүм аз болуп калат. Ошондуктан 91 кылганда 1-2 кача албай калдым. Мага 3төн таш өзү өтүш керек болду, ошон үчүн кача албай атам. 91 таштаганда жөн гана 67 ойнодум. 91 жеди. Бул жерде 24, 67, 67 кылып ойноп атам. 67 кылып ойногондон кийин 24 3кө кылса болот. 3'тү бербешим керек. 47 кылып 34 жесе жесин, бирок көбүрөөк мага таш өтөт, жүрүшүм көбөйөт деп ойлодум. Мисал үчүн 34 жесе, келечекте муну качса да биз жөн гана 71 жеп, ушул вариантты эсептегем. Бул таш өтө албайт, 93 уруп коем, менде жүрүш көп. Сырттанды ушинтип атсыратып утам дегем. Бирок мен ойлогон вариант башкача болуп калыптыр. 23 дегенди мен көрбөй калыпмын. 5тен тузга кол салып атат. Бул ташты мен аргасыздан качканга мажбур болуп атам. 23 56, 12 жөн гана качып койду. Бул жерде 7деги ташым өткөрүшкө аргасыз болуп атам. 71 кылгандан кийин 79,
сырттан бул жагыны жөн гана комбинация жасап эле утуп койду. Мен дагы бүктөгөнгө эч кандай илажым жок. Себеби бүктөлсөм эле сегизим таркатканга мажбур болуп калат. Ошондуктан жөн гана бүктөлбөй жүрүп аткан жүрүштөрүм. Бул жерде жөн гана 78 ойноп коюп атат сырттан. 35 ойногондон кийин 1-2де корголдор байланат. 67, 5-6 ушинтип корголдорун жакындатып атат. 78 кылган 1-2. 83 3тү жеп кое албайм. Себеби баягы эле 35 жүргөндөн кийинки эле корголдорду таштап берип коем. Ошондуктан жөн гана 43, 45, 35 жегенден кийин 45, 67 калган корголдорду жасап, 10 таш ровно алып 82-ге чыгып кетип атат. Бул жактан таш өтпөйт. Туздун 3-2 корголдордун себеби тогузун карап турат. Мына ушинтип сырттан утукка жетишти ровно 82 коргол.